Салам алейкум, кандай, саламат? Салам алейкум, кандай, жакшыбы? Кандай, уулум, салам, саламатсыздарбы? Кандай, саба, жакшыбы? Кандай, жакшы, баба? Кандай, саламатсызбы, эжеке? Салам алейкум, салам алейкум, салам. Кандай, жакшысыздарбы? Кандай, саламатсызбы? Саламатсыздарбы? Ата, кандайсыз? Эсо жакшыбы? Иште жакшыбы? Үшүп калдыңызбы? Үшүдүңүзбү? Рахмат, рахмат, молодец. Ана силер болбосоңор, бул көчө качан? Алла ыраазы болсун, айла. Ала тоонун койнунда көз чаптырып ой кырга. Кыргызымдын жүрөгүндө ошу бар, ошу бар, ошу бар. Кыргызымдын жүрөгүндө оту бар, оту бар, оту бар. Ыйык шаарым, аламат кыз, атың бар, атың бар, атың бар. Жылдыз шаарым Сулаймандай, ой, затың бар. Сулаймандай, Сулаймандай, ой, затың бар, затың бар. Ош шаарынын мэри Токторбаев Жеңишбек Шермаматовичке берилет. Саламатсыздарбы, урматтуу Ош шаарынын тургундары, урматтуу меймандар! Мынакей, бүгүн, кудайым буюрса, көптөн күткөн Көкүн бий көчөбүздүн ачылышы. Кол чаап коюңуздар. Урматтуу аталар, урматтуу апалар, урматтуу ушул көчөнүн тургундары, мен сиздерден кечирим сурайм, анткени бир аз жолубуз чозулуп кетти, созулуп кетти. Анткени могу жердин рельефи, асты саздак жер экен, саздак жер. Ошол себептен жол бирок созулуп кетти. Ал үчүн мен шаардын жетекчиси катары бир аз силерге мындай туура эмес эме болуп калды, шарт түзүлүп калды, чаң болду, лай болду, баткак болду. Ал үчүн мен кечирим сурайм, урматтуу ушул биздин көчөнүн, Көкүн бий көчөсүнүн тургундары. Урматтуу шаардыктар, кудай кааласа, заманыбыз тынч, эли журтубуз аман турса, ушул жакты, шаардын центрин ушу Көкүн бий жака, ушул жака көчөрөлү деп чечип атабыз. Анткени өзүңүздөр жакшы билесиздер, чоң шаарларда унаа базарлары, машина каттоочу жерлер, чоң чоң соода түйүндөрү, базарлар шаардын сыртында болот, шаардын сыртында болот. Ошол себептен ушул биз Жапалак айылдык аймактык башкаруу жакты ушул шаардын центрин ушул жака жылдырып, көбүрөөк ушул жака көңүл бурайлы деп чечтик. Кудай кааласа, бул эмки жылдан баштап, эрте жаздан көрөсүздөр, торговый точкалар, магазиндер, торговый центрлер курулат. Урматтуу шаардыктар, биздин бул жалпы Көкүн бий көчөбүздүн узундугу 3 километр 600 метр, кеңдиги 13 метр. Тротуары, ачыгын айтып коеюн, каралбай калган экен. Кудай кааласа, азыр эми быйыл жетишинче аракет кылабыз, жетишпесе, кудай кааласа, эмки жылдан эрте жаздан тротуарды баштайбыз. Быйыл жөө жүргүнчүлөр жүрө турган шарт түзүп, тротуарын тегиздеп коебуз. Жетишсе, кудай кааласа, быйыл бүтүрүп беребиз. Быйыл жетишпей калса, бир аз сөкпөй турасыңар, эмки жылы эрте жаздан бүтүрөбүз. А киши жүрө турган кылып тегиздеп коебуз, чтобы удобныйраак, басканга удобный болсун үчүнчү. Бул жолго былтыры, бул сентябрь айында башталган, сентябрь айында башталып, ошол сентябрь, октябрда жамгыр, кар жаап коюп, ошол бойдон калып кетти. Жолдор казылып, бир ошондо жанагындай баткак болуп кетти да, баткак болуп кетти. Бирок катуу мына май, июнь айларынан баштап катуу баштадык жумуштучу. Бир сыйра асфальт төшөгөндөн кийин, жанагы өзүңөр билесиңер, мына Араванда эки чоң цемент завод бар. Ошолор чоң салмактуу автомашиналар жүрүп, кайтып жолду монтип колея болуп калды. Биз эксперттерди чакырып барып көрсөк, ушу жердин астында 2 метрден кийин суу экен. Полностью 2,5 метр жерди казып алып, замен грунта кылып, ордуна Аравандан таш алып келип төктүк, көрдүңүздөр да. Мен ошол жерде эки үч жолу келип сиздерден суранып кеттим: «Урматтуу жашоочулар, бир аз сабыр кылып туруңуздар, кудай кааласа, мынакей болот», — деп. Мынакей, көптөн күткөн көчөбүз ачылды. Бул жалпы үч көчөгө былтыр ошо республиканский бюджеттен 586 миллион сом бөлүнгөн. Ал мынакей ошо Көкүнбек көчөбүзгө, Калинин көчөгө, мурдагы Калинин, азыркы Амир Темур көчөгө и Мамырова көчөгө бөлүнгөн болчу. Бул республиканский бюджеттен бөлүнгөн акча. Бул дагы биздин урматтуу президентибиз Садыр Нуркожоевичтин ушу Оштун элине болгон урматы, сыйы и камкорлугу деп эсептейм, анткени бул дагы ошо республиканский бюджеттен бөлүнгөн каражат. Урматтуу Көкүнбий көчөсүнүн тургундары, урматтуу аталар, апалар, дагы бир жолу ошо майрамыңыздар куттуу болсун! Көчөбүз көп жылдар турсун. Эми көчөнүн эки бетине ограничение коебуз деп атабыз, анткени бир күндө бир 400-500 машина өтөт бул жактанчы, цемент жүктөп, цементовоздор каттап атат. Чтобы кийин жолдун сапаты начар болуп калыптыр, туура эмес болуп калыптыр деген сөздөр да мүмкүн да. Ошон үчүн тез баш жактан машина, светофор, могу светофордун ары уже мурдагы жылы басылган асфальт уже монтип колея болуп калыптыр, көрдүңүздөр э. Могу жолдо ошондой болбош үчүн бияка ограничение коюшубуз керек, либо тараза коюшубуз керек. Эмесе мояка кеткен 213 миллион акчабыз кетти, 213 миллион. Анан монтип эле акчаларды шамалга ыргытсак, анда болбой калат. Ошон үчүн тиги эмелерге дагы айтып атабыз, жанагы цемент заводдордун өкүлдөрүнө айтып атабыз: ошо машинаны абайлап өткөргүлө, эртең жолдор талкаланат депчи. Андан сырткары, урматтуу шаарыбыздын тургундары, ушу биздин жасап аткан жумуштарга кээ бир биздин ишкер адамдар мындай как будто меники эместей мамиле кылып атат да. Анткени тиги жанагы көмүр казып, көмүр саткан чоң фирмалар бар. Ошол фирмалар дагы ушул жолду аябай талкалап, бузуп атат да. Мына Ош Ноокат жолуна тиги Деудан баштап жаңы асфальт төшөлдү. Күнүнө 400-500 машина көмүр жүктөп өтөт, жолду талкалап атат. Андан сырткары, мынакей Осмонов көчөнү алты тилкелүү кылып оңдоп атабыз, аны талкалайт. Тетиякта Касымбекованы чоң кече ачып келдик, аны талкалап атат. Ар жагында Разакова көчө болду, аны талкалап атат. То есть ушундай жанагы биздин жасаган жумуштарды кайдыгер карап, эми бул эми өкмөттүкү да, өкмөт жасайт деп, жанагы чоң жүктөлгөн, көмүр жүктөгөн машиналар аябай биздин жолду талкалап атат. Бел Алма деген жанагы көмүр казган российский фирма бар, ошо жолду талкалап бүттү да. Азыр мынакей тетиги Деудан баштап ХБК, тиги эмеге, Нариманга мондай жылтылдаган асфальт, күнүнө 405 машина өтөт. Мен айтып атам э, туугандар жок дегенде жолго жардам бергиле деп. Могу жолду да мына көрөсүздөр, мына эки арабандагы эки цементный завод талкалайт. Мынакей, өзүңөр мына жакшынакай асфальтта турабыз, мына 2 жыл өтпөй жол талкалайт. Ага дагы чара көрүш керек, чара көрбөсө болбойт. Ал жеке ишкерлерге эмне, акча керек да, а бизге жол керек шаардыктарга. Ошон үчүн ушул маселелерди түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, мен өткөндө жетекчилер менен жолугуп айттым: «Урматтууларым, ушу жолго бир аз көңүл буруп койгула, жол талкалап койбойлук, эми жок дегенде бир 20-30 жыл тура турган жол болуш керек», — деп алардан мен сурандым. Урматтуу шаардыктар, дагы бир жолу ушу көчөбүз бизге буйрук насып кылсын, жакшылыктар болсун. Ушул тойдо көп жылдардан, көп жылдар бою турсун, элибизге кызмат кылсын. Бүгүнкү майрамыңыздар кут болсун! Жолуңуздардын ачылышы менен дагы бир ирет чын дилимден куттуктайм. Рахмат чоң. Саламатсыздарбы, урматтуу Көкүнбий көчөсүнүн тургундары, урматтуу шаардыктар! Биринчиден, жолдун ачылышы менен Ош шаардык кеңешинин депутаттарынын атынан жана жеке өзүмдүн атымдан куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Башында шаар мэри Жеңиш Шерматович келгенде ушундай бир амбиция койду эле: «Биринчи келгенде шаардын төрт кире беришини жалтыратам», — деди эле. Мына бүгүнкү күндө төртүнчү кире бериш жалтырап, жакшынакай болуп көзгө көрүнүп отурат. Бисмилля рахмани рахим. Ата, келиңиз, ата. Ата, кармаңыз. Ким бар дагы? Ата, кармаңыз. Чоң, биз күндө ачып атабыз жолду. Эй, кана. Мындай катар туруп. Кана. Эй, атам, карматып кой лентаны. Кармаң, ата. Карма. Эй. Кана, болду, ата, кетти. Эй, рахмат. Эй. Болуптур, апа. Болуптур. Амин. Алла. Жетекчибизге ар дайым ыраазычылык билдиребиз, а. Рахмат. Кудай кааласа, баары жакшы. Чоң иш болду. Ооба. Кудай кааласа. Эле кыла берейин. Болду, болду. Кудай кааласа. Өмүрүңүздү берсин. Рахмат, рахмат. Тургундары сизге аябай чоң алып атат. Рахмат. Жакшылыктардын баарын алып келдиңиз кошо. Элге барып отурбас. Алла таалам жакшылыктарын сизден так ажыратпасын. Болду. Бар болуңуз. Анан сизге бир 5 5 жыл иштеп өттүк экенбиз. 5 мүнөт. 5 жыл. Болду. Көчкөн Алиева, бешинчи үйдүн. Эметели, бир аксакалдардан бата алалы. Ата, келиңиз, бир бата бериңиз. Амин. Ыраазычылыктар болсун. Тилек максатыңа жет. Амин. Небере, чебере, кыбырага жетип, жүзүгө кел. Амин. Урматын көр. Келин кызмат көр. Кыздар сүйүнүп ушинтип жүрө бер. Амин. Аллаху акбар. Ата, өзүңүз да бир. Жаның сак болсун, өмүрүң узун болсун. Көксөгөн максатыңа жетип, ар дайым элдин кызматын кылып жүргөнгө насип кылсын. Ар дайым жакшылыктарда, тойлордо. Амин. Аллаху акбар. Ата, ата, президентибизге, Камчы Кыдыршаевичке бата берип коюңуз. Амин. Ошол жол башчыларыбызга, президентибизге, Камчы Кыдыршаев, ошол өмүрлөрү узун, рызыктары болсун. Ушундай балдарды тарбиялап жөнөткөн биринчи Жеңишбек, сага рахмат. Ушундай элдердин кызматын кылып жүрө бергиле. Амин. Ушу элдердин сыйын немелерин көрүп, жакшылыктарын көрүп, эми ар дайым элге карап неме кылып жүргөнүбүз, сага чоң рахмат. Мына кең сайларды неме кылдың, бияктарды неме кылдың, базарларды көчүрдүң, ишиң илгери болсун. Амин. Ар дайым жакшылыктарда жүргүн. Амин. Оорубагын, ден соолугуң. Амин. Аллаху акбар. Боптур, аман болуңуздар. Рахмат.